Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүбү каналынын катталуучулары! Бүгүн 4-декабрь. Канча болду аягы? 41 миңге алдым дейт атай. Биз Өзгөн жылкы базарына келдик, туугандар. 41. Жылкы базардан өспүрүмдөрдү, рабочий аттарды, андан кийин бул чыгарышта бээ байталдарды, тайларды дагы кошуп чыгарабыз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ака, канча болду да өспүрүм? Канча деп атасыз? 200. 200 000 сом. Жашычы? Жаңасы болду дейт, туугандар. 200 000 сом дейт мынаны. Көрүңүздөр. Так, ооба, кандай, акам? Канча берип атат? 200 000 берип атат. 200 000 сом берип атат мына карага. Кунан бекен? Кунан 200 000 сом берип атат экен азыр. Соода болуп атат. Арттан да көрсөтүп коеюн мында. Ушуга 200 000 сом берип атат экен. Анан? Акырын өспүрүмдөрдү сурайлы. Ыйтят кылгыла, тууган. Мына өспүрүм канча экен? Мына түшүп эле алат окшойт. Канча болсо экен? 170 000. 170 000 сом болот экен. Породасычы? Точносын билбейсиз. Жашы? Жазга бышты болот дейт. Азыр турушу кунан экен. Чекчейет го. Сурады экен базар. Канча беришти? Аркыл. Базар эме кайсы жерде деген? Адрес. Оштон келди. Оштон келди. Номер айтып коесузбу? 53 менен 20 20 19. 20 20 19, 53 менен. WhatsApp'та дагы бар ака. Көрүп байланышасыздар. Бою канча чыгып калат? 1.57 чыгат. 1.57 чыгат дейт, туугандар. Жакшы. Соодаңыз берсин. Өспүрүм канча болду, таба? Өспүрүм 130 кам бар. 130 кеми бар. Жашычы? Полторашка. Полторашка болуп калды. Породасычы? Өзүбүз. Өзүбүздүн кыргыз жылкысы. Кулагын жарпып тегиз турат го. Атасы Польша болгон. Каердики? Маданият. Маданият. Номер айтып коесузбу? Айтпай эле коелу. Сатылат. Номер айтпай эле коелу дейт. Я. Өспүрүм канча болду? 130 000 кам бар. 130 000 сом кеми бар. Жашычы? 3 жашар. 3 жашар болду. Кунан да? Канчасы эме? Эме, бышты болуп калабы 3 жашар болсо? Мына азыр. Жазга. Штатындай, жазга бышты болот. Ооба. Канчасы болуп атат? Базар. Ар кыл суроо. Ар кыл сурап атат. Каердики? Өзгөн. Өзгөн. Бою канча чыгып калат? 1,5 чыкты го. 1.50 чыгат экен. Породасычы? Канча? Данчак. Номериңизди айтып коесузбу? 551 00 77 18. Ушул номерге байланышыңыздар кызыккандар. Кара тай канча экен? 150? Жашычы? Кунанбы? Кунан экен. 150 000 сом дейт. Породасычы? Өзүнүн кыргыз жылкысы дейт, андар. Өспүрүмдөр. Та чикиден. Теппей экен мыналар, а? Канча деп атасыз, ака? 120. 120 000 сом. Жашычы? Жашы кунан. Кунан экен. 120 000 сом дейт. Сурадыбы? Пулун берет. 15ке болсо ал. 15 болсо ал дейт. 15ке болсо ал. Мына өспүрүм 100 кеми бар дейт. Жашы канча болуп калды? Калтай. Калта тай. Канча сурады? 100 000. Сурадыбы базар? Канча бересиз? 87. 87 берди дейт. Каердики, ака? Карабулжа. Карабулжа. Бою канча чыгып калат? Билбейм. Точно билбейм, өлчөбүз. Породасычы? Бишкекте. Бишкектен келген. Номериңизди айтып коюң, кызык болгондор болсо. 79 менен. 60 86 19. 60 86 60, а? Ушул номерге байланышыңыздар кызыккандар. Өспүрүмдөр канчадан болуп атат? 75. 75. Сен сиздикичи? 90. 90. 75 90. Жаш канча болосуз? Кунан. Кунан экен. Сурадыбы, ака? Сурап атышат. Сурап атышат. Сизге жаш канча калды? Калдатай. Калтатайбы? Калтатай экен, туугандар. Чоң экен. Каердики? Кара суунуку экен, туугандар. Калтатай. Жакшы нерсе экен. Акыры. Жерде кара чекчейген тайлар келип туруп. Тайлар канчадан болду, ата? Канча сиздики мына? 80 000 сом. Жашычы? Када тайбы? Породасы? Аргын, точно билбейм дейт. Сурадыбы? 70 кылды, бербедиңиз. Жакшы, жакшы экен. Канча берип атат? Машина бар дей албайбыз. Канча бердиңиз, ака? Деп коет. Деп коет. Канча бердиңиздер? 63 000 сом берип. 63 000 сом берилдик дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Рабочий аттарга өтөлүчү. Акырын. Ака, канча деп атасыз? 70 000 сом. Жашычы? Үч асы болуп калды. Иши? Любойна. Араба кош кете берет. Канча сурады, ака? 65, 66 сурап атат дейт мына. Рабочий ат. Абасы канча деп атасыз? Оо. 90 000 сом. Жашычы? Төрт асыят. Иши? Бар. Араба кош кете берет. Жакшы. 90. Сурадыбы базар? Канча беришти базар? 75. 70 берип атат. Кош, кошот дагы. Жакшы. Айтып коюң номериңиз. 502 69 49 31. Ушул номерге байланышыңыздар. Болушун айтып коесуз мында интернетке. Болушу. 70ке жакын. 70тен коюп бересиз бирок. Коюп берем дейт. Сүйлөшөсүздөр мына. Иштин любойун катырат дейт. Бул канча болду, ата? Я бул 80 миңге бербей койдум. 80 миңге бербедиңиз. Жаш Бербей койдум. Жаңасы. Жаңасы. Жорго алайкы. Жорго алайкунук экен. Жок, адамды тартпайсыз, адам өзү эле мына. Камалып кетесиң. Асан ака, мына кармап турдум. Жорго дейт. Кеткен жорго. Канча болду, атаба? Ар кандай сурап? Сиз канча дедиңиз? 90 дедиңиз. Жашычы? Жаңасы. Иши? Иши барбы? Кете берет. Же рабочий ат да? 90 000 сом дейт. Ака, алындыбы ат? Канча болду? 75. 75ке алынды дейт. Иштин аты окшойт. Таза. 45 боюнча окшоп кетти. Кайсы, мынабы? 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 А, ол кирип кеткенби? А, кашкан, а? Кашкан канча экен, ака? Мына шуну сүйлөт, шуну. Сүйлөт. Өзүн эле мына ылдый. Канча? 110. Жашычы? 5 жасы. Нелер бар, ака? Нелер бар? Иштен любой бар. Араба кош кете берет. 110 дейт. Сурадыбы, ака? Айтып коюң номерин. Сурады. 90 000 сурады, бербедим дейт. Кошот. Көкүрөктөрү да экен. Кичинекей болгону менен. Жакшы. Ассалому алейкум. Байтым, пожалуйста, Жакшы. кандай иштериңиз жакшы? Мен айтам, жашыны айта берет экен. Оо, Көр, билип алгынсың. канча атасыз? Күчтүү, жаңасы айта берет. Акчасы канча? Атты 100 000 кеми бар. 100 000 кеми бар. Жаңасы. Жаңасы. Туу ат жакында, курсакты кара, мына ат. Жаңылаш кет. Болду. Тамашалап атат да күлдүрүп. Жакшы. Азыр ошол жака акырын эме бээлер көтөрөлү. Бээлер кандай болот экен бүгүн? Бээ базарды көрөбүз. Бул жерде чоң бээлер түшүп тур, туугандар. Башталганда эле мына көк бээ, мыналар. Укам, булар канчадан болот? 300 000. 300 миңден. Породалары? Танчак. Танчак. Мына экөөнүн балдарыбы? Кара мынанын баласы. Кара мынаныкы, биринчиники. Мынаркы кашка мынаныкы. Кашка эркек. Тай эркекпи? Ооба, кашка эркек. Мына кашкасы эркек дейт мына. Мына ургачы? Танчактар 300дөн кеми бар. Мыналарым бар. Мына чоңдор дагы бар. 300 000ден. 300 миңден. Бирде экини тууган бээлер, ана неме болот. 1 ай, 1,5 айда туйт. Мына. Мына кара 1 ай, 1,5 айда туйт. Желин уже толтуруп койду да. Желин толтуруп койду дейт. Мына көкчөчү? Мына Көкпе. көк аралаш. Аралаш. Наркы таза кара байыр кара. Мына экөө дагы кара байыр семиз. Булар да 300дөн. Ооба. Бооздор дейт, туугандар. Туйуп тургандар. Бардыгы бооз. Номерин айтып коюң. Номерин айтып коеюн. Токтон калды, айтып. Карап айтып коеюн азыр. Мыналарды айтып коелу, кызыккандар буюрса көрүп байланышыңыздар. 70 000. 0770 35 25 19. 35 25 19. 19 номерине байланышыңыздар. Мындай чоң бээ издегендер постоянный болот дейт. Мына чоң экен да, мына караңыздар. Мен бир пешене менен эле келеби дейм да, чоң бээ экен. Ака, сулуу бээни канча деп атасыз? Сонун го? 100. 100 000 сом. Жашыча? Эки тууган. Экини тууган. Таптаза го жаныбар, а? Өзү ушундай же караганданбы? Тазалап эле. Өзү ушундай. Өз талаада жүрдүбү? Жаныбар таптаза экен, жакшы. Соодаңыз берсин. 100 кеми бар дейт. Канча экен? 130? Башка породабы? Жок го. Российский. 130 000 сом. Сурадыбы базар? 110 сурады. Жакшы, соодаңар берсин. Экен. 67-ге сатып алындым да. 67 болду дейт бээ. Бооз окшойт. Бээ канча болуп атат, ака? 55 000 сага. Сен кызматың бар, сыйың бар. Э, жок, 55 000 берем. Сиз базарды айтың, ака. Базардыкын айтың. 85 да. 85 000 сом. Жашычы? Жаш пыштым. Кышты айтам. Көрсөтүп коеюн аны. Көрүүчүлөргө. Ооба, Мага окшогон көрөрмандар бар да. Аны. Түшүнүп атам. Туй элек, кыз боюнча. Туй элек. Кышты айтам. Былтыр болуп коюп албай коюшту. Быйыл кудай кааласа, а? Жакшы. Эрте жазың дейт. Канча болуп атат, ака? 100 кеми бар. 100 кеми бар. Жашычы? Бешти тууган бе. Бешти тууган бээ. Канча сурады? 85-ке бербей атабыз. 85-ке берилбей атат. 85-ке берилбей атат дейт мындар. Акырын, ассаламу алейкум. Төөн тартып чыгарып кой. А? Төөн тартып чыгар, төөн. Кайсы? Чекедеби? Көрдүм, эми көрдүм. Туугандар, төө келиптир. Мына бир төө. Төө издегендер болсо дагы көрсөңүздөр болот. Акчасы канчага? 85 000 сом дейт. Номериңизди айтып коюң. 78 менен. 56 28 56. Кем болот? Кем болот. Жакшы. Мына төө издегендер буюрса көрүп байланыша бересиздер. Мына тайы менен бээ 95 000 сом кеми бар деп атам дейт. Канчанчы тайы? Биринчи баласы. Биринчи баласы. Эркек, ургачы? Ургач. Ургачы. Сурадыбы базар? Сурады. Канча беришти? 88. 88 берип атат дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Дышөз, а? Байталдар канчадан болуп атат, ака? 70-тен. 70-тен. Мына эки тең. Мына багылганбы? Жок, жайытта жүргөн. Жайыттан жүргөн. Семиз экен, эти бар экен. Жакшы. 49 000-ге алынды дейт мына тай. Тай кетти. 49 энчиге. Энчиге алып. Энчи баба алып кетти дейт. Баласына энчиге алып. Жакшы алыптыр. Мунусу канча экен, ака, чекчейгени? Дың го? Чекчегени ургачы. Ургачыбы, а? 42 000 сом болуп атам. Эң кулундун чоңу ушул. Кулундун чоңу ушул дейт. 42 000 сом Базарда, бүгүнкү базарда ургачынын чоңу ушул болот. Ургачы ушуна. Кулун дең, а? Ооба. Айлыгы канча айлык болуп калат? Бир 6 айлык. 6 айлык кулун экен. Чоң экен. Эркек болгондо вообще сонун болмок экен. Эркек болгондо 60 000 деп. Канча? 35 000. 35 000 сом. Канча сурады? 32 сурап атат дейт. Сатсаң алам аны. Базардын эң кичинекей тайларын, кулундарын сурап коелу. Канча болуп атат, ака? 23-төн деп отур. 23-төн. Эркек ургачысычы? Бири эркек, бири ургач. Бири эркек, бири ургачы. 23-төн дейт мына кичинекейлер. Жок. Жөнүнө келдим. Ассаламу алейкум. Атасы жакшыбы? Жакшысызбы, ака? Акыры сурайлы. Кара тай канча экен, ака? 30 деп отур. 30 000 сом. Ургач, эркек? Ургач экен. Канча? 25? 25-ке бербей коюптур. Эркек ургачы мына биринчиси, а? Биринчиси эркек ургач. Ургачы. Ургачы. Акчасычы? 37 000. 37 000 сом атам. Сураганычы? Сураган сурашат 33 34 деп. 33 34 сурап атат, бербедим дейт. Мына жакта дагы жакшы тайлар чыгып калыптыр эле. Ээси жок го. Мына тайды көрөлү. Канча экен, ака, тай? 35. 35. Эркек, ургач? Эркек тай. Канча сурашты? 32. 32 сурап атат, бербеди. Мына тай алындыбы, аба? Канча болду? Ассалам алейкум. Атасы, жакшы? Жакшы экен. Жакшы. 30 000 болду, ургач экен. 30 000 сомго алыныптыр ургач тай. Жакшы. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз Өзгөн жылкы базарынан рабочий аттарды, өспүрүмдөрдү, бээ байталдарды, тайларды тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.